социалдык фон кыргызстандыктарга пенсиянын топтомо бөлүгүн алуунун жолдорун түшүндүрүп берди. Элдин жашоо шартын жакшыртуу, социалдык бакубаттуулугун камсыз кылуу максатында пенсиялык топтолорду төмөнкү учурларда алса болот. Мисалы, жеке камсыздандыруу эсебинде пенсиялык топтомосу бар пенсионерлер. Чет өлкөгө туруктуу жашоого бараткан же көчүп кете турган кыргызстандыктар, пенсиялык топтомосу бар адамдардын мураскорлору алса болот. 63 жашка чыккан аскер кызматкерлери, же болбосо аскер кызматкерлери кызмат өтөп жаткан мезгилде социалдык фондко акча чегербейт. Андыктан аскер кызматын өтөөдөн мурда, андан кийин жарандык чөйрөдө иштеген жана соцфондко тийиштүү чегерүүлөрдү төлөгөн жарандар гана ала алат. Мамлекеттик ипотекалык компаниядан үй алган учурда ошондой эле үлүштүк турак жай курууга катышкандар пенсиялык топтомунун каражатын баштапкы төлөм катары же болбосо ипотекалык кредитти төлөгө алса болот. Расмий жумушсуз жүргөн адамдар да кала алат. Оор илдетке кабылган учурда же үй бүлө мүчөлөрү катуу ооруп калган маалда алса болот. Топтомо пенсиясынын көлөмү 50 000 сомдон ашкан учурда гана жогоруда айтылган максаттарга коротууга болорун эскертилет. Документтер даярдоо үчүн жашаган жери боюнча социалдык фонддун бөлүмүнө кайрылуу зарыл. Кошумча суроолор болсо 10-02 номуруна байланышууга болот.